Мыскал Өмүрканова 1915 жылы Жумгал районундагы Дыйкан колхозунун баш кууганда айылында туулган. Ал кичинесинен эле ыргаынак, күй жанды болуп өсөт. 1931 жылы Мыскал Эпкин айылындагы Сагыналы Өмүрканов менен баш кошот. Сагыналы комузду чебер черткен адам болгон. Мыскал анын таасири менен комузду черткенди өздөштүрөт. 2 жаш айылчар бар телинде арганда жумуштарды иштешет. Тилекке каршы көп узабай Сагыналы майданга кетип баатырларча курман болот. Эже ошол жана Дыйканда СССРдин эл артисти Эстебес Турсуналиев. Ошондо кыргыз элинин атактуу чоң балбаны, чоң баатыры Кожомкул аксакал ушу сел жебет экен ушул айылда. Ошо Кожомкул аксакал олимпиадага Жумгалга биринчи жолу Кожомкул аксакал алып барат экен Мыскал эжени. Андан жагылып туран нарын да бар экен. Нарындан анан Фрунзага келет экен. Ошондон баштап эле Фрунзада дагы Мыскал эженин өзүнүн аткаруусуна, тырышчылыгына кызыгып анан ошондон баштап иштеп калат экен да. Мыскал алгач хордо, кийин өзүнчө ырчы катары калкалында ырдай баштайт. 1941 жылы ал кыргыз филармониясынын солисткасы болуп иштей баштайт. Анын аткаруучулук чеберчилиги жетилип, элдин сүйүктүү ырчысына айланат. Ошентип жүрүп отуруп, Мыскал эже атактуу, даңктуу, баардык нерсеге жетти. Кыргызстандын эл артисти болду, депутат болду, Кыргызстан Жогорку Советинин депутаты болду. Жүрөгү кара бир жерди каңтарган аксапты болот күрөгү атагы чыккан суракан асыркың элдин чүрөгү филармониянын солисткасы Нуржамал Табалдиева болот деп ушул апамдын тилегиненби же тагдыр буйруду ушул филармонияга солистка болуп иштеп калдым. Ошол иштегенден баштап Мыскал эженин репертуарындагы ырларды аткарууга далалат кылдым. Бирок эми ал эженин аткаруусунчалык деңгээлге жеткире аткарыш
өтө кыйын. Эженин ошондой деңгээлине жеткире аткарылбасам дагы өзүмдүн болгон дараметиме жараша эженин ырларын дайыма сахнадан түшүрбөй ырдап жүрүүгө өзүм аракет кылып жүрөм. Ансамда чымалар кыздардын бар эле ошол эжени сыймыктан ошого окшош. Филармониянын солисткасы Рая Деркенбаева. Мен жердеш болгонума ушунчалык ыраазымын. Командировкага барганда дагы ушул убакка чейин ошол кишинин үнүн, ошол кишинин элеси бизге чейинки, бизден кийинки курактагылардын баары тең эле айтып суктанып жүрөт да. Мыскал эже ошол жанагы комузундагы Кыргыз СССРнин эл артисти Эсенгул Жумабаев. Ырдыдагы, Овондудагы чыгылып баардыгын бир төп келиштирип бир жакшынакай бир ыргакка салып ушул элге жеткирчи да. Мен ойлойм ошо бул киши ошол жанагы ички дүйнөсү дагы комуз черткени дагы ырдаганы үнү дагы ушул баардыгы ушул ыр үчүн жаралган киши да. 58-жылы мен Мыскал эжеге таң калганым Москвада 2-декада болду. 58-жылы ошондо жанагы мал залда кыргыздын бүт боз үйлөрү менен сахнага ошондо Мыскал эже элешеги менен чыгып алып жанагы эмеле Алымканды аткарганда анда ошо элдин көптүгүн айтпаңыз. Эми ошондо калп айткан кишиге 3 мүнөт сөз десе деле болот. Ошондо бүтүн эл тура калып туруп кол чаап турдуго жалаң Мыскал эже үйүн айтып өлүм токтотмайынча жанагы аштарын тоозго айырышын созгондо ошол ушул убакка чейин Мыскал эженин үнү ушул убакка чейин ыры ал кишинин ушундай аткарган эмелери элдин кулагында. Мыскал эжени күн түн айтып отурса да айлап жылдап айтса да бул кишиге баа жеткизгиси келет да. Бул кишинин карапайымдуулугу, адамкерчиликтүүлүгү, жалаң эле ырчылык эмес, энелик мээрими, элге кандай жаккандыгы ушунун баары биз көз алдыбызга элестетип турат. Кыргыз элинде Мыскал эже бир мыскал болгон бойдон өтүп кетти. Ал кишинин өнөрү, ал кишинин ыры, үнү кылымга чейин сакталып жүрөт. Айланып учам жем үчүн жең ажалга барам
Ayınır da bacürek, asıl kışarma men üçün.